Саламатсыңарбы? Адеп сабагын өтөбүз. Адеп сабагынан өтө турган темабыз уул кыздын ыймандуулугу улуттук баш кийимди урматтаганда. Баш кийимдер жөнүндө өтөбүз. Сабагыбыздын максаты менен таанышып алалык. Баш кийимдин баалуулугу тууралуу билесиңер. Улуттук баш кийимдер менен таанышасыңар. Баш кийимди урматтаганды үйрөнөсүңөр. Кыргыздардын эң ыйык буюму баш кийими. Кыргыздар баш кийимин өтө ардакташат. Жерге тепсендиге таштабайт. Атасы баш кийимин баласына гана берет. Алгач тебете жөнүндө айта кетсек, сүлөөсүндөн, суусардан, кастарланып тигилген. Тебетейлер байыртадан, баалуу башка кийимден. Башыбызга киели, алмаштырбай, кирдетпей. Жашай берсин унутулбай, аталар кийген тебетей. Бул тебетейди балдар ата бабаларыбыз, чоң аталарыбыз кийип аздектеп келишкен. Ак калпак, ал боз үй, комуз, улуу Манас эпосу сыяктуу эле ыйык ата мурасы. Аны урматтап, мамиле кылуу, ар дайым кийип жүрүү кыргыз уулдарынын ыйык милдети. Ак калпакты барктабоо бул ата бабаларыбыздын мурасын, элдик наркыбызды эске албоону түшүндүрөт. Азыркы кезде көпчүлүк жаштар шляпа, кепка кийип ак калпактарыбызды унутуп коюшту. Бул биздин кечиргис күнөөбүз. Ата бабаларыбыздын баш кийимин унутканыбыз, аны башка элдин баш кийимине алмаштырганыбыз эң эле акылсыздыгыбызды, адепсиздигибизди гана билгизээрин эстейле. Ак калпагы кыргыздын, ак жүзүндөй нур кыздын, ак кар баскан тоолордо, ак нурундай жылдыздын. Ала тоонун койнунда акыл калчап бийиктен, ар намыстуу уулдары аппак калпак кийишкен. Балпайышып энелер, суйкайышып жеңелер, элечекти кийишсе, перилерге теңелер. Ак кар жазса тоолордо, бийиктигин билдирет, ак элечек эненин ыйыктыгын билдирет. Байыртадан эле биздин чоң энелерибиз, жеңелерибиз ушул ак элечекти кийип, улуттук баш кийим катары саналып келген балдар. Бул элечектин азыр ар түрдүү түрлөрү чыккан. Бул элечек эң ыйык жана нарктуу буюм болуп эсептелинет. Силер элечекти көрдүңөр беле балдар? Азаматсыңар. Элечек да биздин чоң энелерибиздин улуттук баалуу баш кийими болуп саналат экен балдар. Саамайлары сеңселген, көрк кошулган көркүнө, кызыл кымкап кундуз жээк, кыздар кийген шөкүлө. Ак шөкүлө ай чүрөк, ак куу болуп барыптыр, сызып учуп асмандан, семетейге жагыптыр. Шөкүлө менен үкү топу кыргыз кыздарынын эң эле жарашыктуу кийимдери. Аны илгери ата бабаларыбыз кыздарга тойлордо, майрамдарда аздектеп кийдиришчү. Шөкүлөнүн төбөсүн бийик кылып, ак кийизден жасашып, сырты кооздолуп, чокусуна үлпүлдөгөн үкүнүн канаты тагылчу. Топу болсо шөкүлөгө караганда кыздар күн сайын кийүүгө да ылайыктуу, жеңилдиги, ыңгайлуулугу жана жарашыктуулугу менен айырмаланат. Төбөсүнө сайылган желбиреген үкү канаты кыз балдарга сулуулук алып келет. Эми балдар сабагыбызды бышыктап алалы. Улуттук баш кийимди кандай баалашкан ата бабаларыбыз? Ак калпакты кыргыздын эмнесине теңеген? Кыргыздардын кандай улуттук баш кийимдери бар экен балдар? Эң жогору ыйык деп баалашкан балдар. Кыргыздын ала тоосуна теңеген.
тебетей, элечек, үкү топу, шөкүлө, ак калпак. Анда эмесе балдар, сабак силерге түшүнүктүү болдубу? Улуттук баш кийимдин баалуулугун билдиңер балдар? Кадырлап, сыйлап баркташыбыз керек экен баш кийимди. Ал эми сабак түшүнүктүү болсо, балдар, үй тапшырма берейин силерге. Үйгө тапшырма балдар. Адеп алифбесиндеги китебиңердин 99-бетиндеги ак калпак ырын балдар. Ал эми 101-бетиндеги шөкүлө деген ырды кыздар жаттайсыңар. Саламатта калгыла.